Нет, вы не имеете права. Вы, получается, Здесь обвините. Совещание веду я. Эл өкүлдөрүнөн биз ойлойбуз, таза, кристально чистый деп айтсак, туура болсо керек. И макул добуш берсеңиздер. Законду бузуп туруп ушундай чечим чыгарып атканы, бул вообще беспредел да. То есть судимости не было у Айджигитова. Азыркы чечимиңиздер эми саясий чечим болуп калбадыбы? Анткени Ташиевдин арызынан кийин алып атасыз. Жок. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевдин арызы менен бүгүн Султанбай Айжигитовдун мандаты БШКда каралып, БШК аны мандатынан ажыратты. Биз жыйынга катышуу үчүн келгенбиз. Мынакей, БШКнын имаратынын астында, ичинде турабыз керек болсо, бирок бизди жыйынга киргизишкен жок. Ютубта онлайн көрсөтүлгөн жыйынды көрсөңүздөр болот. Ал жерде сапаты өтө начар болду, үнү дагы угулган жок. Самат Рашидович. Бирок биз кийинчерээк Султанбай Айжигитовго жана анын жактоочусуна суроолорубузду берип, ошондой эле БШК төрагасына дагы кирип, суроолорубузду узаттык. Сиз Медиа Хабты көрүп баштадыңыз. Менин аты жөнүм Асель Шамилова. Биз менен бирге болуңуз. Урматтуу коллегалар, мен сунуш айта элем. Кечээ күнкү мамлекеттик улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин катын ушу эске алуу менен бул жерде ушул бөлүм башчысына сөз берсек, улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын бөлүм башчысы Сейитов Жеңиш Усеновичке, ошондой эле Кыргыз Республикасынын башкы прокурорунун биринчи орун басары Матов Баймурза Турдакунович дагы келди. В специальной форме сведений о кандидате, это форма номер 4, имеется графа «судимость», в которой кандидат должен отразить наличие или отсутствие у него судимости, а также в случае, если ранее имелась судимость, указать статью Уголовного кодекса, дату исполнения и погашения судимости. Однако 7 октября 2021 года Айджигитов при заполнении специальной формы сведений о кандидате в графе «судимость» собственноручно написал «нет», тем самым умышленно скрыв наличие ранее имеющейся судимости. Согласно статье 46 Конституционного закона Кыргызской Республики о выборах президента Кыргызской Республики и депутатов Жогорку Кеңеша Кыргызской Республики, регистрация избранного кандидата отменяется Центральной избирательной комиссией в случаях подтверждения фактов сокрытия кандидатом сведений о наличии у него судимости. Таким образом, мы считаем, что умышленное сокрытие Айджигитовым факта о наличии ранее имевшейся судимости дает полное основание для отмены регистрации избранного кандидата в депутаты Жогорку Кеңеша Кыргызской Республики. С учетом изложенного, мы просим в установленном порядке рассмотреть вопрос об отмене регистрации избранного кандидата в депутаты Жогорку Кеңеша Кыргызской Республики Айджигитова Султанбая Абдурашитовича. У меня все. Я считаю, что я ответил на ваш вопрос. Я же вам уже объяснил. Поэтому вот эти ваши обиды, мы же все прекрасно знаем, что сейчас давка идет со стороны ГКНБ только потому, что я посмел высказать свою собственную мнение. Личное отношение. Султанбай Абдрашидович, это понятно, это ваше право, сиздин укугуңуз. Азыр ушул маселенин тегерегинде жумуш алып барсак, еще желающие, у кого есть суроолор болсо, урматтуу коллегалар. Не могу понять ваш вопрос. Вы отрицаете привлечение Айджигитова к уголовной ответственности и то, что он был осужден, или в чем вопрос? Справки ГКНБ одни сведения, справки МВД. Ну, я не знаю, кто выдавал справку, к ними обращайтесь. Мотивы. Суть вопроса изложите, пожалуйста. Я не могу понять, если честно. Почему Султан Абдрашитович не предлагает информировать? Тимур Зокурович, Ну, это вопрос Тимур не ко мне. Зокурович, ордуңузга өтсөңүз. Мне же выдают справку. Баяндамачынын сөзүн угуп туруп, мен өзүмдүн оюмду айта кетсем, чын чынында Султанбай Абдрашитович кылмыш жоопкерчилигине Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин 234-беренесинин экинчи бөлүмүнүн үчүнчү пункту менен жоопкерчиликке тартылып, кылмыш иши соттук кароого өтүп, Сокулук райондук соту тарабынан каралып, кылмыш иш ошол учурдагы Кылмыш жаза кодексинин 112-беренесине жиктелип. Күнөөлүү деп табылып, бирок эскирүү мөөнөтү өткөндүгүнө байланыштуу кылмыш иш өндүрүштөн кыскартылган. Ошол эле учурда айыпталган тарап макул болбостон областтык сотко даттанган. Областтык сотто Сокулук райондук сотунун өкүмү күчүндө калтырылган. Бул жерде айта кетчү нерсе, азыркы талаш болуп аткан маселеде депутатка кандидат болгон жаран өзүнүн биздин өлкөдөгү Жогорку Кеңештин трибунасындагы эң бийик трибуна, ал жерде элдин көйгөйүн айтуучу трибуна, ал жерге келген депутаттардын, эл өкүлдөрүнүн, биз ойлойбуз, таза, кристально чистый деп айтсак туура болсо керек, ошондой болушун камсыз кылуу максатында ошол убактагы депутатка талапкер болгон Айжигитов эгер өзүнүн ушул жогорудагы көрсөтүлгөн өкүм боюнча толтурган справкада маалыматтарды көрсөтүп койгондо, ушул нерсе болмок эмес. Статья 95, часть 2 действующего Уголовного кодекса 21 года. Лицо, осужденное за совершение преступления небольшой тяжести, с момента исполнения приговора признается не имеющим судимости. Вот данная статья учитывается сейчас при квалификации действия Джигитова или не учитывается? Представленной информации ГКНБ речь идет о непредоставлении сведений по форме 4, которая является обязательной в соответствии со статьей 61 Конституционного закона Российской Республики. Я же не вас спрашиваю, я спрашиваю. Но если он не может ответить, я просто отвечаю. Нет, вы не имеете права. Здесь совещание веду я. Я имею право давать слово. Здесь главный надзорный орган, это такая же независимая ветвь. Я здесь веду совещание. Это орган государственной Я здесь веду совещание. Я здесь веду совещание. Я вам говорю, что я могу комментировать то или иное. Я вам сказал, что по представленной информации ГКНБ. Да. Я вам сказал. Мы это слышали уже. А, пожалуйста, председателя. А теперь я скажу, что согласно статье 95 Уголовного кодекса Кыргызской Республики, части 1, лицо, осужденное за совершение преступления небольшой тяжести, с момента исполнения приговора признается не имеющим судимости. Поэтому, если депутат Айджигитов представил заведомо подложную справку с помощью сотрудников МВД, вот эту Макилова, то надо арестовать их всех, сотрудников МВД, депутата Айджигитова, за предоставление ложных сведений. Я говорю, это сырая у вас информация, я прошу вас, проведите служебное расследование. Я прошу вас, вызовите следственно-оперативную группу тогда, документируйте. Вот это надо у нас постановлением изъять сейчас как вещественное доказательство и провести полноценную доследственную проверку. Вы правильно говорите, с учетом того, что ГУИТ МВД представил ГКНБ информацию о том, что есть обвинительный приговор суда. И в то же время ГУИТ МВД представил вам справку, что об отсутствии судимости, надо разобраться. Надо разобраться. Эгерде суроо, сунуш жок болсо, сунушталган токтом долбоорун мен добушка коеюн. Ким макул, добуш берсеңиздер. Кубатбеков макул. Матов макул. Туранбаева макул. 11 макул. Ким каршы? Бир каршы, Кочкеев Нурлан Чокоевич. Урматтуу коллегалар, 11 макул менен токтом кабыл алынды. Урматтуу Султанбай Абдырашитович, эгерде сиз Борбордук шайлоо комиссиянын чечиминен нааразы болсоңуз, сотко кайрылсаңыз болот, ага укугуңуз бар. Бул мыйзамсыз. Дело в том, что бул жерде жана фактыларды бурмалап, элдин башын айлантып, ошондой кылып атат, мыйзамсыз. Себеби деген, булар мага бир эле доомат коюп атат. Сиз дейт, жана соттолгон эмесиңизди мындай жашырдыңыз деп. Ал жерде соттолгон барбы же жокпу деп жаздым. Мен жазганым жок деп. Себеби деген, чынында эле жанагы картотекаларда, ГУИТ МВДнын картотекаларда андай жок да. Жок нерсени жок дейсиң да. Бул качан сокрытие болот, жашырган болот? Эгер мисалы мен соттолгон судимость жок деп жаза турган болсом, анан кийин жанагы эме картотекалардан судимость бар деп чыкса, ошондо анан кийин мен жашырган боломун да, понимаете? А бул жерде андай жок да. Анан кийин жанагы айтып атат эменин эмелери, мына эгер көрсөңөр, мына азыр деле судимость жок деп турат бул жерде. Бул Ички иштер министрлигинен алынган. Алынган. Муну свежий алдым. 24-үндө алдыңыз? 24-үндө свежий алдым. Бул деген тигилер айтып атат, бизде эме кылсак, андай мындай судимости, андай сведений жок деген мааниде бир эмесин айтып атат да. То есть 12-мартта тиги ГКНБ өзүнчө алып атат, что якобы судимость бар деп, а мага 24-үндө берип атат, судимость жок деп. Муну кандай десе болот? Значит, ГКНБ булар подлогом документов официально занимается, понимаете? Вот. Анан тышкары мен айтып атам, мен эменин үстүнөн, Ташиевдин үстүнөн мен арыз жаздым президентке, генеральный прокуратурага, анан кийин жанагы өзүбүздүн төрагага, Жогорку Кеңешке. Ал жерде о том, что привлечь Ташиев к уголовной ответственности за то, что он кылган иштери, ошол деяниялары уголовный кодекстин төрт беренесин жанагы признак преступления дал келип атат да. Ошонун негизинде бул кишини тарткыла деп атам: превышение власти, разглашение государственных секретов, права человека, ошону соблюдать этпей, конституцияны басмырдалап жаткан. Ошонун баардыгына мен үстүнөн жаздым. Азыр эми көрөбүз кандай болот. Бирок эчтекеге карабай, азыр көрүнүп турат, генеральный прокуратура дагы узурпированный ошол тарап болуп атат. Ну эми ГКНБ представлять, понятно. Анан тышкары ЦИКтин деле ошол тарап болуп атканы, законду бузуп туруп ушундай чечим чыгарып атканы, бул вообще беспредел да. Жанагы мен өзүмдүн депутаттык милдеттеримди аткарып, өзүмдүн жанагы чек ара боюнча соглашениясыга өзүмдүн депутаттык мнениямды, өзүмдүн позициямды билдирген үчүн. Себеби деген бул мен түздөн түз добросовестный өзүмдүн жанагы депутаттык эмелеримди, парыздарымды аткарганым үчүн, ачык сүйлөгөнүм үчүн, ошол позиция үчүн мени азыр куугунтукка алып атышаттар да. Мен буларды Ташиев менен кошо соучастник кылып, преступление превышение власти, ошонун баардыгыны буларды соучастник кылып беремин. И генеральный прокурордун биринчи замыны деле, и жанагы жигитти ГКНБден, и полный состав жана ЦИКтин комиссиясыны, жанагы Тынчтык ким эле, Шайназаровду баш кылып туруп, мен буларды как соучастник катары генеральный прокуратурага берем. Анан бул жөнүндө мен элге кайрыламын, эл да билсин. Вот. Андан тышкары мен ойлойм, азыр көрөбүз. Мен сотко обязательно берем, сот кетсин, генеральный прокуратура карасын. Анан кийин сотту мен обязательно верховныйга чейин жеткирем, андан тышкары конституционный жеткирем. Ал жерде дагы уже понятный болот. Ошондо бул Ташиев государственный бийликти толугу менен узурпация болгонун доказательствосу болот. Мен бул жөнүндө эл аралык эмелерге дагы кайрылам. Эч кандай айып жок эле, мындай эле өзүнчө эле ажыратып коюп атпайбы. Жанагы эмеде сен ошол эмени уголовный делого тартылганың үчүн ошону жазышың керек. Жок, ал жерде форма 4тө конкретно айтып тур, судимость барбы же жокпу деп. Мен айтып атам, жок деп. Все. Ал действительно жок нерсени жок дейсиң да. Он был несудимым. Вот с того времени, когда 2018 год, он считался несудимым. Есть две формы. Форма номер 4 и согласие на обработку своих персональных данных со стороны ЦИКа. Там просто надо указать, судим, не судим. Он указал не судим. Сегодня председатель ЦИКа Шайназаров, да? Шайназаров обвинил его в том, что, оказывается, надо было указать не сведения о своей судимости, а надо было указать наличие обвинительного приговора суда. Я спросил Шайназара: а почему вы не говорите, Шайназаров, вы же бывший прокурор, вы же юрист профессиональный, вы зачем передергиваете факты, что наличие обвинительного приговора суда с освобождением от наказания не влечет судимости? Я процитировал ему положение УПК 99 года, УПК 2021 года, где они одинаковые, где написано, что если лицо освобождается от наказания обвинительным приговором суда, то оно считается несудимым. То есть судимости не было у Айджигитова. И я даже предоставил, где справка эта, Султан Гришевич, справку дайте. Я покажу журналистам справку. Мы специально взяли справку в МВД. Вот в МВД справка, пожалуйста, крупным планом ее зафиксируйте. Вот справка МВД о том, что у депутата Айджигитова нет судимости. Я представил ее первому замгенпрокурору Маатову Баймурзету Дархуновичу, Джениш Сиитовичу, представителю ГКНБ. Я попросил вызвать следственно-оперативную группу, потому что здесь идет преступление со стороны ЦИКа в отношении действующего депутата. Потому что, как это? Значит, эта справка недействительная. Надо разобраться, либо провести служебное расследование, либо провести доследственную проверку. Нам было отказано. Хотя мое выступление – это устное сообщение о преступлении. Вот доказательство того, что депутат Айджигитов не судим. А они его обвиняют, что он не указал данные обвинительного приговора суда с освобождением от наказания. Поэтому я прошу сегодня Генеральную прокуратуру и президента как гаранта Конституции, как высшее должностное лицо нашего государства – привлечь к уголовной ответственности сотрудников ЦИКа и всех остальных должностных лиц, которые фальсифицируют избирательные документы по статье 199, злоупотребляют своим должностным положением и узурпировали власть в нашей стране. То есть сегодня ЦИК расширительно толкует статью 46 и 61 Конституционного закона, присваивая себе полномочия толкования Жогорку Кенеша. Если бы они хотели установить объективность и законность, они бы тогда обратились в Жогорку Кенеш. Растолкуйте нам данные вот по этой статье. Что означает сведения о судимости? Но они этого не сделали. Вот статья 46, статья 61. Наличие у него судимости. Вот справка. Если она сейчас год, действительно, как тогда у него тогда, на момент регистрации, они же все равно, ЦИК проверяет по системе межведомственного электронного взаимодействия, он проверяет, есть ли судимость или нет судимости. Это невозможно ее скрыть в условиях нашего цифрового государства и всех этих электронных баз данных. Я сейчас вам тоже процитирую эту статью. Мы указали ее в заявлении. Вот. ЦИК, согласно части 3 статьи 61, ЦИК в течение 10 календарных дней со дня принятия документов проверяет соответствие списка кандидатов требованиям настоящего закона. Указанная проверка осуществляется с применением системы электронного межведомственного взаимодействия. Тогда кто-то сфальсифицировал данные в отношении депутата Айджигитова, но мне было отказано в этом. Албетте, биз соттолгондук боюнча Ички иштер министрлиги менен кызматташабыз. Бул мыйзам талабы. Ал эми бир кайсы бир талапкерде жогорку билими бар же жок жөнүндө Билим берүү министрлиги менен кызматташабыз. Бул учурда биз запрос жибергенбиз, кат жолдогонбуз. Ошол учурда Ички иштер министрлигинин тиешелүү кызматы бизге маалымат жок деп жооп берген. Соттолуулугу жок деп? Жок, маалымат жок деп жооп берген. Ошонун негизинде биз каттап, Айжигитов депутат болуп иштеп келатат. Андан кийин кечээ күнү Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттен бизге кат келди. Катта ал жерде жазылып турат, ошол эле кайрадан эле Ички иштер министрликтин ошо кызматына, атайын кызмат ГУИД деп коет, ошонун катына таянып, андан тышкары 2020-жылдын Сокулук райондук соттун айыптоо өкүмү көчүрмөсү, ошондой эле 21-жылдын 10-июнундагы, 6-айдын Чүй областтык сотунун коллегиясынын айыптоо өкүмү жиберилди. Ошону негизге алып туруп, алар бизге кат жолдоду. Ал катта алар дагы көрсөтүп кетти, ушул жогоруда мен атап кеткен Кыргыз Республикасынын президентин, ошондой эле Жогорку Кеңеш депутаттарынын шайлоо жөнүндө конституциялык мыйзамдын талаптары бузулду деп. Анан кийин биз карап чыктык, ошону дагы таптык, туура деп ынандык. Ошол учурда ал мыйзамдын талабына ылайык ошол маалыматтарды көрсөткөн эмес. Себеби ал эми 6 жыл КГБда иштеген, губернатор болгон, эми сабаттуу, жогорку билимдүү киши да, тем более Жогорку Кеңештин депутаты болом деп аткан киши. Ошол маалыматтарды көрсөткөн эмес. Бирок ошол эле учурда БШК дагы бул килтейген бир мамлекеттик органсыздар да. Ошол учурда эмнеге анда өзүңүздөр карап, мындай текшерген эмессиз? Жок, биз Азыр мисалы соттоо туура, мен түшүндүм. Жок, мен сиздин сурооңузду түшүндүм. Мындай да, биз тергөө орган эмеспиз да. Анан кийин баягы Ички иштер министрлигиндеги баягы ГУИД деген кызмат, ал биздин карамагыбызда эмес да. Ошон үчүн баягы конституциялык мыйзамда көрсөтүлгөн соттолугу жөнүндө же болбосо жогорку билимге ээ боюнча биз Ички иштер министрлиги менен, Билим берүү министрлиги менен кызматташабыз деп. То есть биз алар берген маалыматтын негизинде биз чечимдерди кабыл алабыз. Азыркы чечимиңиздер эми саясий чечим болуп калбадыбы? Анткени Ташиевдин арызынан кийин алып атасыздар. Жок, эми Буга чейин эмнеге карап? Ташиевдин арызы жок, бизге негиз болуш керек да. Биз эми анын соттолгондугун биз билген эмеспиз да. Биз анан кийин соттордун үстүнөн же прокуратура органдары эмеспиз да. Ички иштер министрлиги бизге баш ийбейт, прокуратура баш ийбейт, ГКНБ баш ийбейт. Сиздерге бүгүн мындай бир кысым сыяктуу болгон жокпу? Жок, кысым болгон жок. Мындай көз карандысыз чечим чыкты деп айта аласыздарбы? Көз карандысыз. Бизде эме мындай да, биздин Борбордук шайлоо комиссиянын ишмердүүлүгү, чечимдер комиссия аркылуу кабыл алынат. Комиссия 12 мүчө. Эми мен 11 мүчөгө кысым көрсөтө албайм да, туурабы? Бул жерде бизде 6 Жогорку сот, Жогорку Кеңештин экс депутаттары бар комиссияда, саясатчылар бар, сот болуп иштегендер бар, адвокат, юрист болуп иштегендер бар да. Мен алардын баарына мен кысым көрсөтө албайм. Анан кийин мына менин орун басарым каршы добуш берди да. Эгерде мен кысым көрсөткөн болгондо, ал макул деп добуш берсе керек эле, каршы берди го. Бүгүнкү жыйын негизи ачык өттү, бирок ага журналисттер мындай киргизилген жок да. Жок, мындай болду да, бир аз балким түшүнбөйчүлүк болуп калышы мүмкүн, бирок мен буну мындай ойлодум да. Эми ачык эфир, түз эфир болуп аткандан кийин бизде, уксаңыз, түз эфир болуп аткандан кийин биз аны жашырган жерибиз жок да, жабык отурум кылган жокпуз. Мен ошондой ойлопмун да, эми ачык эфир болсо, ошол жерден көрөт депчи. Анан мен айттым, эгерде мындан кийин кааласаңыздар, мына сиздерге как төрага катары айтам, пожалуйста, келип катышсаңар болот. Жок, бүгүн мисалы кире албай турдук да жыйынга, биз жыйын бүтө эле келгенбиз. Жок, аны кире албадык. Ооба, жок, мен айтып атпаймынбы. Дагы түз эфир башка маселе. Дагы бир жолу кайтадан айтам, мен ойлопмун, эгерде түз эфир болсо, ошол жерден маалыматты бүт кызыккан журналисттер алат деп ойлопмун. Бул жерде түздөн түз бул менин немем, ушундай ойлопмун. Анан кийин эми кийинкиликте маселе жок, замечание принято. Ушундай мыйзамдарды бузуп, мыйзамсыз чечимдерди чыгарып аткан ЦИК, бүгүнкү күн ошонун составы келе жаткан шайлоолорду таза өткөрөт деп ким кепилдик бере алат? Эч ким кепилдик бербейт. Мен ушул ЦИК менен боло турган шайлоолор таза болот дегенге абдан мен сомнением бар да. Ошентип, Борбордук шайлоо комиссиясынын 12 мүчөсүнүн 11 мүчөсү Айжигитовдун мандатынан ажыратуу чечимин колдоду. Боршайкомдун төрагасы Тынчтык Шайназаров болсо, бул саясий чечим болгон жок деп ынандырганга аракет кылды. Ал эми Султанбай Айжигитов анын мандаты мыйзамсыз алынганын айтып, Боршайком менен кошо Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиевдин үстүнөн арыз жазарын билдирди. Сиз Медиа Хабты көрдүңүз. Менин аты жөнүм Асель Шамилова. Кийинки көрүшкөнчө аман туруңуз.